Катарда жети жокер бар, алардын бою 165. Мына беш, жети жокер, алты кишиники. Ал эми жетинчи жокердин бою белгисиз. Эгерде жетөөнүн боюнун арифметикалык орто саны 180 болсо, анда жетинчи жокердин бою канча дейт. Баардыгын кошобуз. Эң биринчи 165 плюс 170 плюс 180 плюс 185 плюс 190 плюс 200, анан жетинчиси белгисизби, плюс икс кылабыз. Бөлөбүз жетиге. Жетиге бөлсөк, канча чыгыш керек? 180 чыгыш керек экен. Эми монун баардыгын кошолу. Жетиден кутулуш үчүн жетини мен бул жака көбөйтүп жиберем. Ошондо 80ге, 180ге көбөйтүлүп калат. Мунун баардыгын кошсом, икс плюс 1090 болот. Мына, 1090 бөлүнгөн жети барабар 180. Жетиден кутулуш үчүн мен муну бул жака көбөйтөм. Так, көбөйтсөм, 180ди көбөйтөм жетиге. Так, икс плюс 1090 барабар 1260 болот экен. Муну мен бул жака алып өтөм, кемитүү менен өтөт. 1260 кемитилген 1090. Кемитсем 1090ду. Так, 1260 кемитилген 1090 170 болот экен. 170. Иксти таптык, икс 170ке барабар экен.